Bu işkananı negizinen açkanımızda 5 yıldan açtı. Былтыркы жылы апрель айында açılgan. Biraz başında kanday desek jumuş biraz basaңдап, анан акырындык менен азыр күндө Кудайга шүгүр ушундай жумуштар болуп атат. Негизинен алганда биздин мына Баткен областы Баткен облусу ошол дыйкандар багбанчылык менен алектенишип ушул себептен мурун кийин ушул яшикти башка жактардан сатып алганбыз. Бишкек, например, Өзбекстан башка жактардан келип жүргөн дыйканчылык, багбанчылык аябай көп. Ошол себептен анан бизге ошол яшик чыгаруу үчүн аппараттарды алып келип, азыр күндө бул жагы Баткен облусу, экинчи биягы Жалабатка чейин, Аксыга чейин алып кеткен клиенттерибиз бар, Кудайга шүгүр. Ооба, албетте кыйынчылыктар дагы бар, өзүнө жараша. Бир жылдын жүзү болсо дагы, мына чындап жакшы иштегенине бир 2-3 айдан бери жакшы иштеп атабыз негизин алгандачы. Эми мамлекет тарабынан дагы бир салыктардан же болбосо ошол светтен дагы мындай бир жеңилдиктер болсо жакшы болот эле. Негизинен яш чыгарууда сырьё бизден Россиядан келет. Россиядан сатып алабыз. Гранула, анан жанагы атайын экинчи сортто деп коет. Бир эмеден драгылкадан өткөрүлгөн ошо эки түрдө болот. Биз экөөсүн аралаштырып, мүмкүн болушунча сапаттуу жакшы чыгарганга аракет кылабыз. Булду нога ичине салабыз, анын ичине салып ысытабыз. Ысыгандан кийин черек менен канча убакыт ысыйт? Бул да бир 2 мүнөт эң ысыйт. Аны алгандан кийин анын үстүнө чыгып мондай Çelik menen onun içine odurabız. Onun içine. Odargandan kiyin mıniaktan yaşık çıkat onun içinden. Sen yaşık çıkıp her bir ekmekte bu yaşık çıkat. Ay sayı. Kaça vakit kadar yapın? Her 5 minitten ekmekten çıkıp durat bu yaşık. Önce bunu yaşlıktan değer bulup geldi. Bunu alıp bunun içine salıyoruz. Алтай мурун Швеция мамлекетинде жүрүп келдим. Ал жакта бул таштанды деген атайчылгандай таштанды деген проблема жок экен. Ошол таштандыдан кайра иштетүү системасын аябай мен көңүл буруп ошол жактарында үйрөндүм. Өзүнчө биздин Кыргызстанда дагы ошондой эмелерди жасасак болот экен. Желим эмес, темирден дагы, айнектен дагы бардык нерсенин туура колдонуунун жогорку деңгээлде жетишкен бул система саябай. Мусорду кайра иштетүү боюнча таштанданы. Ошол да бизге идея болду. Ошол себептен бизде да буюрса келечекте бул пластик эле эмес, башка дагы таштандылардын түрүнөн кайра иштетүүнү жолдорун буюрса пландап койгонбуз. Биздин станоктор чындыгында 24 саат иштейт. 24 саатта 3000'in тегерегинде яш чыгат. Эгер станок бузулбаса, станоктун кээде мындай анча-мынча техникалык себептер менен токтоп калат, свет өчүп калат. Ошол учурларды эсепке албаганда мындай 3000'in тегерегинде яш чыгарса болот. Кудайга шүгүр, азыркы күндө Кыргызстаныбызда жеке ишкерликке канчалык
кеңири мүмкүнчүлүк берилген. А элдерибиз ар кандай, азыр биз ушундай заманга келдик. Өндүрүш менен гана биз экономиканы көтөрүп, өндүрүш менен гана мамлекетибиздин өнүгүп өнүгүсүнө салым кошо алабыз деп ойлойм да. Ошон үчүн бул яшик эле эмес, полиэтиленовый трубаларды же болсо атайын канистр же болсо чака идиштер ушундай буюмдарды өзүбүз чыгарсак болот да. Бир чати өзүз менен өзүзгө гана мындай пайда болбостон мамлекетибиздин өсүп өнүгүүсүнө дагы анан аз да болсо бизде ошол 4 кишиме 4 киши болсо дагы ошол жумуш менен камсыз кылганга ошо 4 үй бүлөнүн дагы 4 эмес жалпы бир 10 үй бүлөнүн азыр эмесин багып атат ошол аппарат 10 үй бүлө багып атат келечекте экинчи станогубуз дагы ишке түшүп калса дагы бир 4 киши менен 4 киши иш менен камсыз болот буюрса анан ошол элге дагы өзүбүзгө дагы жумушсуздукту дагы алдын алып мындай жойгонго анан мамлекеттин дагы казынасына бир өзүбүздөн пайда болсо ушундай жалпылап айтканда бүт баарысына мындай тең эме жардам да айгаксы ошол яшиктердин көлөмүнө жараша төлөнүп берилет анан 24 саат болгонун ошо 3 сааттан бөлүнүп иштешет 8 сааттан бул өзүңүздөр көрүп турган аппарат Кытайдан келди. Азыр өзүңүздөргө белгилүү Кытай менен мамилебиз аябай жакшы, Кудайга шүгүр. Мындан ары да ошо Кытайдан ошол атайын майдалоочу аппараттарды алып келип, коюу дагы ниеттерибиз бар. Келечекте буюрса жакшы пландарыбыз бар. Азыр бул биздин биринчи баштапкы этаптарыбыз десек болот. Мындан ары дагы мусор боюнча ошо, то есть тагыраак айтканда таштандыны кайра иштетүү боюнча буюрса жакшы пландарыбыз бар аларды дагы заманыбыз тынч болсо